Саламатсыздарбы, НТС телеканалында жаңылыктар маалымат программасы студияда Мирзат Муканов. Жана Айнура Хабатай кызы кызмат кылабыз. Кутман кечиңиздер менен. Алгач бүгүнкү күндүн маанилүү жаңылыктары тууралуу кыскача. Биометрикалык паспорт берилгени менен аны окуган жабдыктар алынып келине элек. Парламентте каттоо кызматынын иши сынга алынды. Курамында баалуу металлдар бар руданы тышка чыгаруу менен мамлекет ири каражаттан кургалууда. Кен байлыктарды өлкөдө алып калууга өкмөт каршы чыкты. Акча табуунун амалыбы же атын чыгаруу аракетиби? Депутат айдоочуларды алкотестер сатып алууга мажбурлоо демилгеси автоунун ээлеринин нааразычылыгын жаратты. Театрдагы шерине маалымат каражаттарынын ортосунда уюштурулган долбоор уланууда. Кыргызстанда биометрикалык паспортко ээ болгондор жумуштарын бүтүрө албай убара тартып жатышат. Бул тууралуу маселе бүгүн парламенттин отурумунда көтөрүлдү. Депутаттардын айтымында өлкөгө биометрикалык паспорттарды идентификациядан өткөрө турган жабдыктар эмнегече келе элек? Мындан улам жарандардын жашаган жерин жана башка маалыматтарды аныктоо мүмкүн болбой жатат. Анткени мунун баары биометрикалык паспортто, чипте камтылган. Бирок азырынча аны окуй турган жабдыктар жок. Андыктан депутаттар бул паспортту берүүнү токтотуп турууну сунуш кылышты. Биометрик паспорт киргизилген негизинде ал паспортто бир эле аты жөнү жазылып, туулган күнү эле жазылып атат. Пропискасы, улуту жана башка маалыматтар чипте жазылып атат. Бүгүнкү күндө ал кишилер банкка кайрылганда, а банктарда муну окуй турган немелери жок, мындай машинкалары жок. Элдер кантип жашоо шарт менен иштейт бул паспорт менен? Бул паспорт бир гана шайлоого киргизилген. А эл бир гана шайлоо менен жашабайт да. Бул паспорт менен колдонуш керек да. Мындайча айтканда, бир гана шайлоого колдоно турган паспорт башкача колдонууга мүмкүнчүлүк түзгөн эмес КРС. Сиз айтып кеткен жаңгы биометрический паспорт боюнча камбаридерлер бар тең азыр июль айында келет. Июль айында японский гранттын негизинде. Баасы болсо өзү өтө эле кымбат эмеспи? Ошо 1,5 000 сом эле. Паспорт берердин алдында ушул адамдар паспорт менен эмне иш кылат деп туруп, бардыгын жазап туруп, ошолорду алып туруп бербейсиңерби? Эл ичинде сөз таркап атат. Бул паспорт керексиз экен де, кереги жок экен паспорт деп туруп. Мындайча айтканда дагы акча туура эмес сарпталып атат. МВД кантип идентификация кылат? РОВД кантип идентификация кылат? Ошон үчүн бунун паспорттун беришин токтотуп туруп, бардыгын таркатып бүткөндөн кийин, анан кийин бериш керек адамдарга. Колдоно турган болуш керек. Паспорт бир эле шайлоо колдонбойт. Анан кийин өкмөттүн өкүлүнө мен официалдуу суроо жиберем. Эмне үчүн коррупцияга малынган жетекчини алиге чейин өкмөттүн башчысы жумуштан кетирбей атат? Менде башка ойлор жүгүрүп атат. Шайлоодун оюндары кетип атат ойго. Башка жетекчи жокпу ошо? Бир эле КРСК бир эле адам иште алабы? Эскерте кетсек, каттоо кызматынын жетекчилигинен убактылуу четтетилген Тайырбек Сарпашевге карата кылмыш иши козголгон. Ал кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланган деп айыпталууда. Башкы прокуратуранын маалыматы боюнча Сарпашев 2013 жылы вице-премьер-министр болуп турганда мамкаттоо кызматындагы тендерге кийлигишип жеңилген компанияга туулгандыгы тууралуу күбөлүктөрдүн бланктарын сатып алууга мыйзамсыз уруксат берген. Кийин ошол күбөлүктөр жараксыз болуп чыгып, өлкө боюнча 40 000 жакын наристтеге катасы көп документтер берилип кеткени аныкталган. Учурда бул боюнча ишти УКМК тергеп жатат. Мындан тышкары Бишкектеги Скрябин көчөсүндө камакта турган, учурунда Бакиевтерге тиешелүү мүлктүн жеке колго өтүп кеткени боюнча кылмыш иши козголгон. Соттун чечими менен арестке алынган объектиге байланыштуу документтерди бүтүрүүгө каттоо кызматынын жетекчиси Тайырбек Сарпашев жазуу түрүндө уруксат бергени аныкталган. Жогорку кеңеш президенттик шайлоонун датасын аныктаган мыйзам долбоорун 3-чү окууда жактырды. Ага 115 эл өкүлү макулдугун билдирсе 9 депутат каршы деген добуш берди. Документке ылайык президенттик шайлоо октябрдын 3-чү жекшембисине тактап айтканда 15 октябрда өткөрүлөт. Ошол эле убакта конституциялык мыйзамга киргизилген айрым өзгөртүүлөр депутаттар арасында кызуу талаш тартыштарды жаратты. Алса коммерциялык эмес уюмдардын байкоочуларынын санын кыскартуу. Мындан тышкары айрым эл өкүлдөрү шайлоого даярдыктар чабал жүрүп жатканын сынга алышты. Жогорку кеңештин отурумунан Акмарал Сабаттардын материалы.
Шайлоолордо коммерциялык эмес уюмдардын байкоочуларынын санын кыскартуу боюнча мыйзам долбоору бүгүн парламентте кызуу талаш тартышты жаратты. Документте добуш берүү өнөктүгүнө бир уюмдан бир гана өкүл көз салсын деп көрсөтүлгөн. Айрым депутаттар муну укуктарды чектөө катары баалашса, кээ бири дал ушундай ыкма менен шайлоо тилкелеринде тартип орной турганын айтышат. Наблюдательдердин болгон турган турпаты эле турган турпаты эле алар эч нерсени сүйлөбөсө дагы, эч кандай замечание кылбаса дагы турган турпаты менен шайлоо комиссиясын тартипке чыгарат. Аселиса Өзбековна айтып атат, бул тартипке алып келе турган деп. А кандай алып келет? Тескерисинче көп жарандар ошо наблюдательдер тартипке алып келет деп. Алар канча көп болсо, ошончо таза шайлоо өткөргөнгө шарт түзүлөт. 11-чи жылы шайлоо, президенттик шайлоо болгондо 100%'ден ашык талапкер болду, э? Ошо ар бир талапкерден бир наблюдатель болсо 100 киши. Анан жанакыдай общественный наблюдательдерден алар бир 30-50 НКО болсо, алардан да ошондо 150 наблюдатель участокто отурса, кандай тартип болот? Анан биз айткан жокпуз. Эртең менен отурат, кечке чейин. Эртең менен бир наблюдатель кирсин, эртең менен обедке чейин отурсун. Обедте чыгып кетип, анын ордуна экинчиси кирсин. Байкоочулардын укугу басмырланып калтырды атасы, байкоочулардын артында ким турат? Чайкоочулар турат да. Америкада кандай шайлоо өттү? Байкоочулар бир нерсени байкадыбы? Байкаса айтпайбы? Подкуп болуп тур, тигинде болуп тур деп. Байкоочулар шайлоодо кандай болбосун, алар башын чайкап турушат. Анткени артындагы адамдардын аткарыш керек да, гранттарын. Анан ошолордун укугу басмырланып калтыр, анан бул шайлоону мыйзамды колдоого чакырам деген бул эми чын айтыш керек. Көрпөндөлүк да. Ошол эле убакта депутаттар 2015 жылы парламенттик шайлоо учурунда болгон мүчүлүштүктөр жоюла электигин айтып чыгышты. Анда миңдеген адамдар тизмеден аты жөнүн таппай калышса, дагы бир тоонун шайлоо тилкеси таптакыр башка жактарга чыгып калып, добуш берүүлөрүнө тоскоолдуктар жаралган. Мамлекеттик каттоо кызматы бул көрүнүштөр жергиликтүү шайлоолорго чейин жоюлуп, президенттик шайлоодо таптакыр жокко чыгат деп кепилдик берип келген. Бирок иш жүзүндө андай эмес экени 28 майда жер жерлерде өткөн добуш берүүдө көрүнүп калган. Мына кечээ өткөн жергиликтүү шайлоолордо мага бир топ шайлоочулар чалып атат, шайлоо участкасынан барсак дейт, тизмебиз жок дейт. Мына жакында эле шайлоо өткөн, кайталанып өтүп атат, өткөндө да жок болчу, мына азыр дагы жок дейт. Анан компьютердон карап сизми участсаңыз башка участокто экен, эми бул эмне деген издевательство? Айрым эле өкүлдөр болсо мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчисинин тагдырын тезинен чечүү керектигин айтып чыгышты. Себеби 5 айдан кийин шайлоо өнөктүгү өткөнү турат. Ага тиешелүү мекеме тарабынан даярдыктар көрүлүшү зарыл. Анын жетекчиси болсо ага кылмыш иши козголгондон бери жумушка чыга элек. Анан таза шайлоо өткөзөбүз деп атсак 3 айдан бери эле Тайыр Сарпашевди комиссиясы бүтүп бүтпөй эле анан кийин ошо госрегистрдин башына бир жакшы мындай специалист жок калгандай болуп эле ошо келбей замдарын иштетип коюп бул нерсеге мындай түшүнсө болобу? Мындай кандай прокуратурадан деле уже чечими чыгыптыр, комиссиянын чечимдери чыгып атат. Анан бул боюнча бир баягы таза шайлоо кылабыз десек тазартып баарын оңдоп түздөп бербейсиңерби? Анан госрегистр азыр мынакей биометрический данный деп бүт паспорттардан бери чыгарып атат. Ал ошол жерге бир татыктуу киши табылбайбы азыр? Анан ушул ишти кандай тездетип бир же ары же бери кылып бүтүрбөйсүңөрбү? Быйыл күздө президенттик шайлоо өткөнү турат. Анын датасын октябрдын 3-чү жекшембисине белгилөө тууралуу мыйзам долбоору бүгүн 3-чү окууда кабыл алынды. Акмарал Сабатар, Александр Симонов, НТС. Өкмөт курамында баалуу металлдар бар руданы өлкөдөн ташып кетүүнү жактап жатат. Аткаруу бийлиги кенди сыртка чыгарууга тыюу салган мыйзамга каршы пикирин билдирди. Аткаминерлердин айтымында документ күчүнө кирсе бюджетке акча түшпөй калат. Деген менен демилгечилер мыйзам тескерисинче өлкө бюджетин толтуруп, жаңы жумуш орундарын түзүүгө багытталганын айтышат. Тармакты ичинен жакшы түшүнгөн адистер дагы учурда мындай мыйзам керек дешет. Алар өкмөт өлкөдөгү кендирди иштетүүчү фабрика кургандын ордуна күнүмдүк аз өлчөмдөгү пайдага кызыгып, баалуу металлдардын запасын жок кылып жатат деп коңгуроо кагышууда. Бул туурасында кийинки материалда. Кыргыз өкмөтү алтынды руда түрүндө тышка ташууга чектөө киргизүүгө каршы болуп жатат. Аткаминерлердин айтымында Кыргызстан Евразиялык экономикалык биримдиктин мүчөсү болгондуктан экспортту чектөө уюмдун талаптарына каршы келет экен. Экинчиден
анализ регулятивного воздействия деген бар, ушундай талап мыйзамдарда. Ошол талап аткарылган эмес да. Ушуну да өткөрүш керек болчу, анткени бул бизнеске түз таасир берет да бул мыйзам. Үчүнчүдөн биз азыр жумушчу топ Казакстанга жана Кытайга барып келген металлургический заводторду көрүп, вот ошол жыйынтыгы чыкканча биз өлөбүз бул мыйзам долбоору азыркы күндө ишине кетерек да. Демилгечилердин айтымында жер казынасы жөнүндөгү мыйзамга киргизилген өзгөртүүнүн негизги максаты гендерди иштетүү үчүн келген инвесторлорду руданы сыртка ташып кетпей, бул жакта фабрика куруусун талап кылуу. Муну менен бир жагынан өлкө бюджетине ири киреше түшсө, экинчиден жергиликтүү эл жумуш менен камсыз болмок дешет депутаттар. Бул жерде бир гана маңызы өзүстөн өзүбүз чыгарган изделияны анан кийин сатсак өтө чоң бизге экономикага байлык болмокта. А бул жерден рудан сатканда биздин азыр такыр пайдасы жок деп айтканга мен. Бул боюнча биз законодательный ошо мыйзамдаштырып коёлу деген ниет болчу. Бул жерден инвестор келгенде заводун куруп, анан кийин выработка чыгарып, анан сатсын изделияны депчи. Өкмөт өлкө аймагында алтынды жезден бөлүп ала турган афинаждык фабрика жоктугуна шылтап, курамында баалуу металдар бар руданы тышка алып чыгууга 5 жыл мурда уруксат берген. Андан бери Жалал Абад облусунун аймагында жайгашкан Иштамберди, Бозумчак жана Жамгыр чүйдөгү Талдыбулак сол жээк кендери баштаган байлыктарыбыз коңшу Казакстан менен Кытайга ташылып келет. Ал эми андан өндүрүлгөн алтын жана башка баалуу металдар кайра артка кайтарылбайт. Адистердин айтымында бул багытта Карабалтадагы афинаждык фабриканын мүмкүнчүлүктөрүн пайдалануу керек. Ошондой эле майда көп гендер жайгашкан чаткал өрөнүнө жаңы фабрика куруу зарыл. Болбосо мындай жол менен кете берсек 2030 жылга чейин өлкөдөгү гендердин запасы кескин төмөндөйт. Жамгырды алып кетип атабы Балкашка? Ал айдыкын Казык Айдарбектикин Эркешке менен алып кетип атабы? Иштамбердикин алып кетип атабы? Анан биздин премьер-министрлер мисалы үчүн сатып ал дептен баштап да. Анан эми 3-4 болду. Şu çatkalga abogatilli fabrika rayonunu kurabız degen. Afinaş ösünçü olup degen. İmni üçün oşunda bir şey dedik koyup jasay albayt. Asir emin bizim hükümet bolsa gerte geç de oturat. 2026 yılı 14 gün öt. 2030 yılı şunday altın boyunca söz bol boyut. Akılın var da Kırgızsarayda yesin var diye teyiniz yap deyip. Asir biz ösü üstü sırıyon ösü üstü atrabatı ötetip. Ösü üstü bölüp ösü üstü satpasak. Эч вакта биз байбайбыз. Учурда парламентте жер казынасы жөнүндөгү мыйзамга өзгөртүү киргизүү боюнча 3 башка депутаттык топ тарабынан 3 документ даярдалып жатыптыр. Анын биринчиси биз сөз кылып жаткан курамында баалуу металдар бар руданы ташууга тыюу салуу болсо, экинчиси ташылып жаткан гендерден түшкөн пайданын 25% өлкөдө калтырууга багытталган. Ал эми үчүнчүсүндө кеңири өзгөртүүлөр камтылган. Авторлордун айтымында болочокто аталган 3 мыйзам кошулуп сунушталышы мүмкүн. Мирбек Атикеев, Алтынбек Кан Вегулу, НТС. Чүй областында айланма жолдо түндө саат 1'ler чамасында велосипедде параткан адамды автобус сүзүп кетти. Велосипедчи ошол жерде көз жумган. Автобустун 59 жаштагы айдоочусу кармалып экспертиза иштери дайындалган. Транспорту айыппул короосуна киргизилди. Жол кырсыгынан Өзгөн районунун 23 жаштагы тургуну Замирбек аттуу адам каза тапкан. Бишкекте 2 айдоочу жол талашып мушташа кетишти. Окуя Шабдан Баатыр менен Анкара көчөлөрүнүн кесилишинде болгон. Жанжалды видеого түшүргөндөрдүн айтымында Lexus үлгүсүндөгү автоуна каршы тилкеге чыгып, башка машинанын жолун тороп калган. Мындан улам 2 айдоочунун ортосунда кайымай түшүү болуп, ал мушташка айланып кеткен. Окуяга күбө болгондор патрулдук милициядан жол эрежесин бузган адамды жазалоону өтүнүшөт. Учурда тартип сакчылары жол тандабасын айдоочусун издеп жатышат. Кыргызстанда 500,000 жакын адам тамеки тартат. Мындай статистикалык маалымат бүгүнкү бүткүл дүйнөлүк чылым чегүүгө каршы күрөшүү күнүнө карата жарыяланды. Саламаттыкты сактоо министрлиги тамекинин баасын кымбаттатуу, коомдук жайларда чылым чегүүгө тыюу салуу боюнча катаал чараларды сунуштап келет. Муну менен алдыдагы 40 жылда 120,000 ашык адамдын өмүрүн сактап калуу болору болжолдонууда. Изилдөөлөрдө Кыргызстанда акыркы убакта 25'ten 50 жашка чейинки аялдар арасында тамеки тарткандар көбөйгөнү байкалган. Жылына дүйнө жүзү боюнча 6,000,000 жакын адам чылым чеккенден улам ар кандай илдеттерге кабылып көз жумары аныкталган.
Айдоочуларды алкотест алууга мажбурлоо демилгеси автоунаа ээлеринин нааразычылыгын жаратты. Бул идея ишке ашса коррупциялык көрүнүштөргө жол ачылат дешет жарандык активисттер. Учурда парламентте ар бир автоунаада 2-ден алкотесттер болушун талап кылган мыйзам долбоору даярдалууда. Мунун артында кандайдыр бир кызыкчылыктар болушу мүмкүн дешет жарандык активисттер. Азырынча Кыргызстанда алкоголь ичкенин текшерүүчү мындай жабдык кеңири жайыла элек. Эгер мыйзам иштей баштаса, айрым бизнесмендерге кошумча киреше табууга жол ачылат. Теманы Рахат Жаныбекова улантат. Айдоочуларды алкотесттер сатып алууга милдеттендирүү керектигин демилге депутат Акылбек Жапаров катаандык. Айтымында айдоочунун организмдеги алкоголду аныктоочу аппараттар патрулдук милицияда тартыш экен. Айрым өлкөлөрдө машина башкарып бараткандардын жанында дайыма алкотесттер болот дейт. Айнын кызматкерлери айтып калды, ушу алкотесттер дегендер жок бизде. Анан врачтар жок, мисалы суу самырда жок, ат башыда жок. Биз кыйналып атабыз, ушундай кылып бартабыз дейт. Бул эми бөлөк мыйзамга кирет, бирок бөлөк өнүккөн өлкөлөрдө аптечканын ичинде алкотесттер болот экен да, такай. Эгерде ушу алкотесттер менен өзүн киши өз алкотесттерди сатып алып машина айдайм десе жана медицинский аптечкасына салып коет экен дагы өзү далилдеп өзү үйлөп берет экен. Мен ушул ыкманы Кыргызстанга дагы жайылтайын деп атам. Ал эми Кыргызстанда дагы автоунаадагы аптечкага 2-ден алкотест алып жүрүү милдеттендирилиши мүмкүн. Азыр мыйзам долбоору жазыла баштаган, күзгө чейин даяр болот экен. Бирок мындай демилгеге айдоочулар караманча каршы. Бул жол сакчылардын коррупциялашына шарт түзөт дешет. Мен ара сүгүнүн алкотест эмне кылып салам? Биздин ага өзүбүздүн семьябыз тесттеп багып аткан алкотесттикке акчабыз кайдан алабыз? Өкмөт алып берсин ар бир водительдерге анда айдоочуларга, причем водительдер өздөрү жанынан сатып алыш керек экен. Мага лично кереги жок, мен ичпегенде эмне кереги бар? Гаишниктер текшерип атпайбы? Анда гаишниктер өздөрү алып жүрсүн жанында ошолордун баарын. Эң акча гаилер деген изнимать эте баштайт уже водительдер. Жок дегенде 100 сом бер да анда кете бер дейт. Анан коррупция ошондон башталат биринчи. Чоңдордун бизнеси да эми ошол да. Жол коопсуздугун камсыз кылууну талап кылып чыгып жаткан жарандык активисттер да бул демилгеге каршы. Алардын пикиринде айдоочуларды алкотесттер сатып алууга мажбурлоонун артында кимдир бирөөнүн жеке кызыкчылыгы болушу мүмкүн. Машина башкарып бараткан адамдын спирт ичимдигин ичкенин аныктоочу аппараттар бир гана жол инспекторлорунда болушу керек дешет. Ошондо жабдыктар текшерилип ишенимдүү болот. Алкотесттерлер аркылуу алар мүмкүнчүлүккө ээ болуш керек дароо же болбосо штраф салууга. Же болбосо алкотесттер эгерде аны тастыктаса, андан кийин гана мына эми эгерде сен буга каршы болсоң алкотесттерге анда жүр, ошондо гана наркологияга баралы. А эгерде сен буга макул болсоң, анда ушул жетиштүү болушу керек деп. Бул учурда алкотесттер сөзсүз түрдө патрулдук милициянын гана болушу керек. Себеби дегенде айдоочунун алкотесттерин анан алар өздөрү ала албайт да. Экинчиден алкотесттердин жыйынтыктары патрулдук милициянын дагы системасы менен интеграция болушу керек. Анан муну ойлонбой туруп эле патрулдук милицияда акча жок экен, муну элдин баардыгы өздөрү алсын деп койгон. Менин оюмча бул саясатчынын айта турган сөзү эмес да. Учурда Кыргызстандын соода жайларында алкотесттердин баасы 400 сомдон жогору, бирок аны бардык эле дүкөндөрдөн кездештирүүгө болбойт. Эгер тиешелүү мыйзам кабыл алынса, өлкөгө ташып келгендер табылары турган иш. Бүгүнкү күнү Кыргызстанда унаалардын саны миллиондон ашат, андыктан алкотесттер саткандар жакшы эле пайда тапчудай. Рахат Жаныбекова, Нурбек Капаров, НТС. Бишкекте 7 жаштагы эрмек таянеси жасап берген желим гүлдөрдү сатып, үй бүлөсүн багып келет. Баланы жакындан билгендер аны кичинекей ишкер деп атап коюшкан. Эрмектин атасы 2 жыл мурда каза болуп калган. Апасы Россияга иштегени кетип, паспортун жоготуп, учурда мекенине кайта албай жүрөт. Үй бүлөсүн багуу керектигин жакшы түшүнгөн кичинекей эрмек таянесине колгабыш кылууну чечкен. Учурда таяне неберенин мойнунда оорукчан энеси жана 2 бөбөгү бар. Жаш ишкер күнүгө кечки саат 6:00 гүлдөрдү сатууга чыгат. Өз мээнети, ак эмгеги менен акча тапкан 7 жаштагы ишкер тууралуу Нурзада Сыдыкбекованын материалында. Айсулу апа 7 жаштагы небереси менен күнүгө 20-30 даана желим гүл жасап сатып, оокат кылышат. Эрмек шариктердин түсүнө жараша бөлүп берсе, Айсулу апанын эптүү колдору андан кооз гүлдөрдү жаратат. Бул өзүнчө искусство дейт ал. Бирок кээде шариктер жарылып калганда ич ачышат. Жашоосуна топук кылып, өз мээнети, ак эмгеги менен акча тапкан таяне неберенин мойнунда оорулуу эне менен кичинекей 2 бөбөк бар. Пенсиясына мен эптеп жашап муну багып эметип жүргөнмүн. Тамагын пышырып берем, эметем, кээде жатып калат ал. Анан кийин булар келгенден кийин татаал болуп калды. Үчөөнүн багып туруш керек экен да. Күндө памперс, күндө сүт, а бул кичинекей баспаган.
Анан ошентип атып балама айттым, эмне кылсак болот экен десем, ал айтты, давайте ошо гүлдөн баштайбыз. Сиз жасап бересиз, а мен сатам деди. Анын эптейсиң десем, эптейм деди. Анан ошентип мен гүл жасап берип айтып атам го, биринчи жолу садикке чыгып ошондон сүйүнгөн. Эрмектин атасы 2 жыл мурда каза болуп калган. Апасы 7 ай мурда Россияга жумуш издеп кеткен. Бирок ал жерде иши жүрүшпөй, паспортун жоготуп, азыр Кыргызстанга келе албай жүрөт. Ал эми кичинекей эрмек тайенесине кол кабыш кылуу үчүн желим гүлдөрдү сатууну өзү сунуштаптыр. Ал тургай күнүгө тайенесин гүл жасап бер деп шаштырып, соода кылууга жөнөйт. Көнүп калган жерине келип, кечки саат 6-дан 9-га чейин кичинекей бизнес менен алектенет. Кээ бир күндөрү жаш ишкерди башка сатуучулар кубалап, жаман сөздөр менен жемелешет экен. Анткени алар 50 сомго саткан желим гүлдөрдүн баасы эрмекте 20 сомго гана турат. Бирок соода болбой калган күндөрү ызаланбай, эртеси күнү гүлдөрдү өткөрүүгө аракет кылат. Жаштайынан мындай турмушка кабылса дагы, агым кээ менен үйлөсүн багуу эрмек үчүн биринчи орунда турат. Саат 5'те бир жерде бир эже келет. Анан кийин айтат, бар жогу бол дейт. Ошон типте өзү мунерге туура алат, а биз оо нерге айды берет. Жандан бериш керек мен да. Гүлдөрдү сатыш керек. Үйдө отурсак ким бизге берет акча? Эч ким бербейт да. Өзүбүз сатыш керекбиз. Эрмек быйыл күзүндө мектепке биринчи класска барууга даярданууда. Бирок паспортун жоготуп Россиядан келе албай жаткан апасынын ишеним каты жок, баланы билим берүү мекемесине каттатуу кыйынчылык жаратып жатыптыр. Эрмек эсептегенди жакшы билгендиктен азыртадан эле математика сабагын өздөштүрүүгө кызыгат. Ал келечекте эсепке байланыштуу кесиптин ээси болгусу келет. Чыныгында ушундай иштерге математикадан иштерге киргизим келет. Банкир болгум келет. Неге? Математикадан жасалган иште. 7 жаштагы эрмек 1-июнь балдарды коргоо күнүнө карата тайенеси жасаган желим гүлдөр жакшы өтөт деп үмүттөнөт. Ал ортодо демилгечил жарандар акция өткөрүп, жаш ишкердин товарын сатышууга чакырышууда. Эң башкысы ак эмгек менен чоң ийгиликке жете турганына ишендирүү керек дешет алар. Нурзада Сыдыкбекова, Жанарбек Доктурбек уулу, НТС. Театр шернеси МТС'те. Бир айдан бери Кыргыз мамлекеттик академиялык драма театры театр шернеси долбоорун өткөрүп келет. Өлкөдөгү интеллигенцияны маданият жайына кызыктыруу максатында уюштурулган иш-чара алгач маалымат каражаттарынан башталган. Шеринен шарты спектакль көрүп эле тим болбостон кызыктуу материал даярдап элди театрга кызыктыруу. Өткөн жолкусунда эстафетаны Пирамида телеканалы алып, кезекти НТС телеканалына узаткан. НТС'тин жамааты Чыңгыз Айтматовдун калемине таандык Саманчынын жолу чыгармасынын негизинде коюлган спектаклге күбө болуп, кезекти 5-чи каналдагы кесиптештерине узатты. Театрда оюн коюлар алдындагы даярдыктар. Кызматкерлер сахна жасалгасын даярдап жатса, актерлор боёнуу менен алек. Артисттердин бетине кейипкердин сүрөтүн тарткан гример жоктон бар кылып, актерлорду даярдаш керек. Сакал мурут да, аны чаптаган клей да, грим да Москвадан алып келинет. Мурдагыдай почта аркылуу заказ кылуу жоюлган. Каттаган киши болсо алып келет, болбосо колдо бар нерселер менен кырдаалдан чыгуу. Профессионалдык грим союз маалындагыдай 1 рубль эмес, 1,5 000 сом турат. Аны да бир нече артисттер кезектешип колдонууга туура келет. Ой, өзү баары бир артисттин өзүнүкү болуш керек. Себеби бири-бирибиздин ар бирибиздин микробубуз. Бул гигиена. Гигиена боюнча ар бирин өзүндө болуш керек грим. Ошо жетпегенин айынан ошо бир гримди мындай кылып бияктан келип же алып кетип барып гримденип алып анан кайрап келип берет. Антип эсе бул элдин баары бирөө менен эме турат. 4-5 грим. Эми тишетканды эле бирөөгө берип анан кайра чогуу жуугандай эле болуп жүрөбүз. НТС телеканалынын шыбагасына Чыңгыз Айтматовдун Саманчынын жолу чыгармасынын негизинде коюлган спектакль туш келди. Бул спектакльдин жаңы варианты сахнада коюла баштаганына 2 жыл болуп калган. Башынан эле сыйлыктардан жолду болду дешет. Өлкөдөгү театрлар ортосунда мелдеш болуп, Саманчынын жолу спектакли 6 номинацияны жеңип алган. Ал эми Ошто маданият жылына карата өткөрүлгөн фестивалда гран-приге ээ болгон. Алимандын образын жараткан актриса Айсалкын Кыйыкбаева аялдардын мыкты ролу номинациясын алды. Талдыкурганда Казакстан Орто Азиянын жүрөгү аттуу фестивалда болсо, чыгармачыл топ биринчи орунду багындырган. Отанчын аткан жер бир окумагана баламды тирилтип, көз ачып жумганчагана көңүл көзүм көрсөтүп койчу.
жаш режиссер Марат Козукеев койгон спектакльде биз көнүп калган образдардын жаңыча жүзүн көрүүгө болот. Мисалы үчүн мына Жиренени көнүп калганда баягы мурун коюнча бир чоң бир жерге момдай бийик жерге коюп коюп эле пафосуна Толгонай деп эле мисалы үчүн эми азыр көрөсүңөр меники башкача. Мен Толгонайдын подружкасындай эле жолдошумдай жүрөм да ушундай чечимге келди Марат. Көбү жактырган жок. Мен дагы мага да айтканда Марат мен минтип атышатко жок эче. Ал өзүнүкүндө турду. Ал эми Майсалбекти биз узун бойлуу, ак жуумал, мугалим жигит катары көрүп көнүп калганбыз. Бул спектакльде согуштан контузия алып калчылдаган, айрым жерде орой сүйлөп, кыйкыргандан да кайра тартпаган Майсалбекти көрүүгө болот. Бул режиссердун жаңы табылгасы. Анын өлүм алдындагы монологу спектакльдин кульминациялык өзөгү деп койсок болчудай. Жөнөл айтып аткам, апа, ак сүтүң менен аны айтып калдырышы. Ушуну бир шыбыр менен, сүйлөгөндө тамагың ичи кысылып турганда айтып көрчү деди да. Анан макул көрөйүн деп анан уже ошентип апа деп ак сүтүңөн айланайын апаке десем. О, болду, болду, давай. Ушинтип до конца айтып көрчү деди. Анан ошентип айтып жүрүп ошон менен ошондой чечилип калды да. Режиссер жаңылбаптыр. Оюн миңдеген көрүүчүлөрдүн көз жашын агызып, жүрөгүн жебитти. Айрым адамдардын театрга болгон сүйүүсүн ойготту. Театр шеринеси долбоорунун алкагында спектакльди көрүүгө келген НТС телеканалынын жамааты аны кыргыз театрынын шедеври деп атады. Пирамида каналынан ушул эстафетаны алып, бүгүн ушул жамаатыбыз менен келип ушака катыштык. Бул эң турак адам эң бир мындай бара турган үзү милдет катардагы көрүп ушунун баардыгын аябай биз кубандык ушунчалык ыраазыбыз ушундай образдарды аябай терең жаратып сонун постановканы коюп беришти динг эстафетаны ушу бешинчи каналдын жамаатына өткөрүп берели деп чечтик. Театр шернеси деген шылтоо менен ушул жерге келип спектакльдерибизди көрүп бир сын пикирлерин айтышып анан башка мисалы жөнөкөй адамдарга дагы алар үлгү болсо деген оюбуз бар. Кудай буюрса жаман эмес, ушул бир айдан берки мына биздин сезондо болуп жаткан спектакльдердин көбүнчөсүнө ушул журналисттер да келди. Бүгүн театрда Бактыгүл Чотурованын калемине таандык Туман Ханыша спектакли коюлуп, ошону менен жазгы сезон жабылат. Мээрим Ташыбекова, Манас Бакешев, НТС. Программабыз ушу менен жыйынтыктайбыз. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта болуңуздар. Ушул жана башка кабарлар, атайын долбоорлор НТС Чекит KG сайтында дагы жайгаштырылган. Саламатта калыңыздар.